Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Meyrimdүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен баштаймын. Аламдардын Роббиси Аллах Табарак ва Тааляга чексиз мактоолор болгон болсун. Биздин сүйүктүү пайгамбарыбыз Хатимун Наби, пайгамбарлардын эң акыркы пайгамбары болгон, пайгамбарлардын мырзасы болгон, биздин сүйүктүү акыреттин күнүндө бизге шафаатчы болгон Мухаммад алейхиссалату вассаламга көптөгөн салам салаваттар болгон болсун. Урматтуу жамаат, сиздерди бүгүнкү Сайидул Айям ва Хаджул Масакин, бүгүнкү эң ыйык күндөрдүн эң бир төрөсү болгон улуу жума күнүңүздөр менен куттуктаймын. Бул жерге келүүдөн максат сиздердин мечитке Аллахтын үйүнө кадам таштап кандай жакшы максаттарыңыздар болгон болсо, Аллах Табарак ва Тааля ошол жакшы максаттарыңыздарга жеткирген болсун. Мусулмандын эң негизги жакшы максаты бул Кудай Тааланын ыраазылыгына жетүү жана түбөлүктүү жаннатка баруу. Ушул эң негизги максаттардан болгон максаттарыңыздарга Аллах Таала жеткизген болсун. Сайидул Айям демекчи, Кур'ан-ы Каримде 14 кылым мурда 114 сүрөнүн ичинен Аллах Табарак ва Тааля бир сүрөнү Жумаа деп атады. Бул сүрөнүн эң акыркы 10-11 аяттарында мындай дейт: А'уду биллахи минеш шайтанир ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لحمة انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللحوى والتجارة والله خير الرازقين. Ya eyyuhellezine amanu, ey Allah'tın barlığına, birliğine iman keltirgenler, paygambardı tanıganlar, paygambardı hak dep tanıganlar, momundar. Sizlerge cuma gününe çakırık bolgan bolsa, sizler fas'au ila zikrillah, şaşkan avalda, Allah'ты esте üçün, namaz oku üçün, şaşkan avalda namazga şaşkıla deydi. Vadarul bay', sodaňardy toktotkula, sodaňardy toktotup, biznesiňerdi, dыйканчылыгыңарды ошол сымал нерсеңерди токтотуп, Аллахты эстөө үчүн жума күнгө чакырылган болсо, ошолго келгиле дейт. Заликум хайрул лакум ин кунтум та'ламун. Силердин ушул кылганыңар эгер билген болсоңор эң жакшы кылган болосуңар. Соодаңарды токтотуп, бизнесиңерди токтотуп, дыйканчылыгыңарды токтотуп, Аллах Тааланы эстөө үчүн, намаз окуу үчүн намазга шашып келгениңер, заликум хайрул лакум ин кунтум та'ламун, эң жакшы болот ушуңар дейт. فَإِذَا قُضِيَتُ الصَّلَاةِ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ. Эгерде намаз бүткөн болсо, намаз бүткөндөн кийин فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, жер бетине таркап кеткиле. Бул деген буйрук ибаха. Жер бетине таркап, Аллах Таала силерге ар бир мусулмандын пешенесине жазган өзүнүн рызкысын терип, дыйканчылыгын, соодасын, башкасын кылып, Аллах Таала берген рызкысын талап кылып издесин дейт. وَاذْكُرُوا كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Аллах Тааланы көп эстегиле, өтө көп эстегиле, келечектеги түбөлүктүү дозок отунан сактанып калууңар үчүн дейт. Пайгамбарыбыздын доорунда күндөрдүн биринде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мимбарга чыгып хутба кылып жатты. Хутба кылып жатканда ошол кезде Мадина Мунавварада ачкачылык, жокчулук болуп жаткан учурда Дихьятул Калби деген сахаба Шам тарапка соода сатык менен бизнес кылат эле. Ошол сахаба ажмайын Аллах андан разы болгон болсун, пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам жума күнү жумага мимбарга чыгып хутба кылып жаткан учурда келип калганын көргөн уккан сахабалар, элестетиңиздер, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мечитте хутба кылып жатат. Сахабалар ошол сахабанын, Дихьятул Калби деген сахабанын Шам тараптан соода сатык кылып келгенин көрүп, азык соодалар келгенин угуп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям
хутба кылып жаткан учурда бир канча сахабалар сыртка ошого шашып чыгып кетишет. Пайгамбарды хутба кылып жаткан жерде тике турган абалда таштап чыгып кетишет. Бир гана ошол жерде 12 сахаба калат. Ушул себептен Жума сүрөсү деп аталып калдыгы айтсак болот. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Ошол сахабалар дейт. Сахаба ажмайындер тижаратты көргөндө, лахван, ошол оюн зоокту, музыка, ошол сыяктуу нерселерди көргөндө инфадду, сени таштап сыртка чыгып кетишет дейт. Wa tarakuka qa'iman, сени тике турган абалда, хутба кылып жаткан абалда таштап сыртка чыгып кетишет дейт. Кул я Мухаммад, ма индаллаху хайрун минал лахви ва минат тижарати валлаху хайрur разиқин. Айткын я Мухаммад, бул сахабаларына айткын дейт. Аллах Тааланын даярдап койгон нерсеси силердин соода сатыгыңардан, оюн зоогушу окшогон нерселерден эң жакшыраак дейт. Аллах Табарак ва Тааланын даярдап койгон, биз үчүн даярдап койгон нерсеси соода сатыктан, бизнестен, башка нерседен артыгыраак дейт. Валлаху хайрur разиқин, Аллах Таала эң жакшы рызкы берүүчү, Аллах Таала эң жакшы оокаттандыруучу дейт. Ошол кезде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям таштап койгондон кийин, ошол окуя болгондон кийин бул сүрө түштү, вахий болуп. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Валлази нафсу Мухаммадин биядихи лау татаба'тум хатта лам ябга ахадун минкум лисанан бикум алвали нарун." Менин жаным колунда болгон Аллах Таалага касам ичип айтамын, эгерде ошол пайгамбарыбызды таштап чыгып кеткен сахабалар бардыгы чыгып кеткениңерде, дозоктун өрөөнүнөн болгон бул өрөөндү дозоктун оту жок кылмак дейт. Ошол жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын алдында 12 сахаба калган. Ошол 12 сахабанын ичинде Умар радиаллаху анху, Усман, Али, Абу Бакр ушулар бар эле. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها وتقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. رواه مسلم. Abu Hurayra деген пайгамбарыбыздын эң жакшы сүйүктүү сахабасы, сахабалардын ичинен эң көп пайгамбарыбыздан хадис риваят кылган пайгамбарыбыздын сүйүктүү сахабасы айтып жатат. Күндөрдүн биринде пайгамбарыбыз айтты: "Хойру ямун тулиат алейхи шамсу ямул жумаати." Эң ыйык күн чыккандан күндөрдүн эң ыйыгы шамсу ямул тулиат ямул жумаати дейт. Бул жума күн дейт. Фи хулуку адам, бул күнү силердин адам атаңар бул дүйнөгө келген дейт. Мындайча айтканда, адам атаны жараткан Аллах Таала. Ва фихи удхилал жанна, ушул күнү адам атаны жаннатка киргизген. Ва фихи ухружа минха, жана ошол күнөө себептен жаннаттан чыгарылган. Ва ла тақуму саатун илля фи яумул жумаати, кыямат күнү дагы ушул жума күнү болот экен. Эми шаъни саатин жумаати, жума күндө бир ушундай убакыт бар, дуалар кабул болуучу убакыт. Ошол убакыт хия ма байна ан яжлисал имаму иля ан туқда салату. Ошол мусулмандардын, пенделердин жума күндөгү бир убакыт бар, ошол күндө дуа кабул болот. Ал убакыт имам хутбага чыгып, хутбасын өтөгөндөн кийин намазын бүтүргөндө, намазына отуруп, намазын бүтүргөнгө чейинки убакытта, ошол убакытта адамдардын дуалары кабул болот деген риваяттар бар дейт. وعن أوس ابن أوس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فيه خلق آدم وفيه قبض. Пайгамбарыбыз дагы бир хадисинде айтты: күндөрдүн эң бир абзели, күндөрдүн эң бир жакшысы бул яумул жума, жума күнү деди. Фихи хулку адам, бул жума күнү силердин атаңар адам жаралган. Ва фихи кубида, жана ушул жума күнү адам атанын жаны алынган. Ва фихи нафкату, ушул күнү биринчи сурнай болот. Ва фихи саакату, ушул күнү экинчи сурнай дагы ушул күнү болот. Фа аксиру алайя минас салати фихи фа инна салатикум ма'рудатун алайя.
Ушул күнү жума күнү пайгамбарыбыз айтып жатат, мага өтө бир салаватты көп айткыла. Силер качан салават айткан болсоңор, мага ушул салаватыңар көргөзүлүп турат дейт. Сахабалар таң калып, "Калу я Расулуллах, ва кайфа ту'риду салатана алейка ва кад аримта?" Аллахтын элчиси кантип жетет? Эгерде сен чыныгы дүйнөгө сапар таткан болсоң, мындайча айтканда курман болгондон кийин биздин салаваттарыбыз сага кантип жетет? Сенин денең, сенин сөөктөрүң топуракка айланган убалда биздин салаваттарыбыз сага кантип жетет дегенде, пайгамбарыбыз айтты: "Инналлаха харрама алал арди аджсадал анбия." Чындыгында Аллах Таала жер үчүн пайгамбардын денесин харам кылды дейт. Пайгамбарлардын денеси чирибейт экен. Абу Хурайра, дагы Абу Хурайра радhiyallahu anh айтты: "Ан Аби Лубабат ибн Абдул Мунзир قال النبي صلى الله عليه وسلم إن من يوم جمعة سيد الأيام وأعظمها عند الله." Күндөрдүн эң бир ыйыгы жана күндөрдүн төрөсү бул Аллахтын алдында дагы күндөрдүн эң бир жакшысы бул жума күн дейт. "Ва хува а'зам индаллах мин яумил адха ва яумил фитр." Бул күн Курман айт жана ороз айттан дагы Аллахтын алдында улуу болуп эсептелет дейт. "Фи хамса хилалин." Бул күндүн 5 касиети бар. 5 касиетинин биринчиси халакаллаху фи адам, эң биринчиси бул күнү адам атаны жаратты. "Ва ахбаталлаху фи адам илал ард." Жана жер бетине ушул жума күнү түшүрдү. "Ва фи таwaffаллаху адама." Жана ушул күнү Адам алейхиссаламдын жанын алды. "Ва фи саатун ла ясалул абду фиha ясалу илля а'таху." Дагы бир ушул жума күнү бир убакыт бар дейт. Пенде Аллахка жана ахиреттин күнүнө иман келтирген пенде жума күнү бир убакыт бар. Ошол күнү дуа кылган болсо, дуасы кабыл боло турган бир убакыт бар дейт. "Ма лам ясалу ахадун хараман." Ошол кылган дуасы харам нерседен башка жакшы нерселер болгон болсо, ошол жетет дейт. "Ма мин малакин муқаррабин вала самаин вала ардин вала рияхин вала жибалин вала бахрин илля хуа мушфиқун мин яумил жумаати." Ошол күнү кыяматтагы болот деп айтып жатат жума күнү. Аллах Тааланын периштелери дагы, асман дагы, жер дагы, шамал дагы, тоо дагы, деңиз дагы мемиреп корккон абалда бул күндү өткөзөт экен. Эмне себептен? Кыяматтын болуп кетүүсүнөн коркуу себебинен ушул күнү корккон абалда турушат экен. "Иллал инсу вал джин." Бул күнү инсан менен жин гафилетте болот. Соода сатык башка Аллах Таала мындай берген нематтардан пайдаланбайт экенбиз. Ан Аби Дарда قال علي صلاته حتى يفرغ منها. Дагы бир хадисинде пайгамбар саллаллаху алейхи айтты: "Бул жума күнү өтө көп мага салават айткыла. Анткени бул күндө периштелер дагы күбө болот. Бул күндө күбө болундурган күн" дейт. Эгерде силердин бирөөңөр мага салават айткан болсоңор, саллаллаху алейхи вассалам деп салават айткан болсоңор, мага бул нерсе жеткизилинип турат бул нерсе. "Яфругу минха", ошол пенде качан салаватынан, жакшы иштеринен бошомоюнча дейт. Ан Салман قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "لا يغسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من طهر ويدهن من دهنه أو يمص من طيب بيته." Пайгамбарыбыз дагы бир хадисинде айтат: кайсы бир киши жакшылап гусул алып, яумул жума күнү колдон келишинче тазаланып, атыр коюнуп, шампунь менен башка менен тазаланып, жана ямас мин тайби байтихи, эң жакшы атырларды себинип, тумма яхруджу фала юфарриqu байна итhnайни, кийин жума намаз окуу үчүн жумага чыккан болсо, жана ошол жолго бараткан убакта эки адамдын ортосунан кесип өтпөй турган ошондой залал бербесе дагы, эки адамдын ортосунан кесип өтпөсө дейт. Тумма юсаллима кутиба лаху тумма юнсита иза такаллама al-имам. Кийин келди, колдон келишинче өзүнө намаз окуду. Иза такаллама al-имам, эгерде намаз
ошол имам хутбага чыккан убакта ун чыкпай, телефон менен башка менен алек болбой, имамды уккан абалда турган болсо, илля гуфиру лаху ма байна ва байнал жумати ухра дейт. Аллах Таала анын күнөөлөрүн кечирет, ошол аптадагы жана келерки аптадагы күнөөлөрүн кечирет дейт. Ва ан Аби Хурайрата анна Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллама man igtasala thumma atal jum'ata fa salla ma qaddara lahu thumma unsita hatta yufragh min al-khutbati thumma yusalli ma'ahu ghufira lahu ma baynahu wa bayna al-jum'ati al-ukhra wa faddala 3 ayyam. Дагы бир хадисинде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: ким жакшылап дарат алган болсо жана гусул алган болсо, кийин жума намазына келди, күчүнүн жетишинче намаз окуду, thumma unsita, кийин ун чыкпай хутбаны имам расмий хутбага чыкканда, Аллах Тааланын барлыгын бирлигин, дин тууралуу сүйлөп жатканда ун чыкпастан угуп турду. Thumma yusalli ma'ahu, кийин имам менен чогуу намаз окуду, жума намазын. Гуфира лаху, ошол мусулмандын күнөөлөрү кечирилет. Бул ошол аптадагы менен келерки аптадагы күнөөлөр кечирилет дейт. Ва анху qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "İza kana yawmul cum'ati وقفت الملائكة على باب المسجد يكتبون الأول فالأول مثل المهجر كمثل الذي يحدث بدنة." Эгерде жума күнү болсо дейт, мечиттердин оозунда, эшиктерде периштелер өздөрүнүн баракчаларын алып күтүп отурушат дейт. Ким биринчи мечитке келип отурган болсо дейт, яктубунал аввалу, ошолорго сооп жазат дейт. Аллах Таала сооп берет, bir төөнүн союп, анын этин жетим жесирлерге, кембагалдарга таркатканчалык ушундай сооп берилет дейт. Суммаллади юхти бакарatan. Эми экинчи келген адамга дейт, экинчи келген адамга bir уйду союп, жетим жесирлерге, башкаларга садака кылганга барабар дейт. Жума күнү. Суммакабашан. Үчүнчү келген адамга бул bir койду союп, ошондой садака кылганга барабар дейт. Сумма дажажатан, кийин bir тоокту союп, андан кийинкиси сумма байдатан, кийин bir жумуртканы дейт. Ошондой кызыктыруу үчүн ушул даражалар коюлган. Файда хорожал имам тава сухфаху ва ястамиуна зикра муттафакун алейхи. Эгерде имам расмий хутбага чыккан болсо дейт, периштелер дагы өздөрүнүн баракчаларын жабат дагы, ошол имамдын расмий хутбасын угушат дейт. Периштелер дагы өздөрүнүн баракчаларын жабып имамды угушат дейт. Ан Аби Ju'di Zamri qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Men taraka thalatha jum'i nahawunan biha tabi'allahu ala qalbi." Дагы бир хадисинде пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам айтты: ким жума намазын атайлап себепсиз бир болбогон нерселерге алек болуп таштаган болсо, таби'алlahu ala qalbihi, Аллах Таала анын жүрөгүнө бир мөөр басат дейт. Мындайча айтканда, гафилеттеги мөөр. Ван Тарик ибн Шахабин qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "El-cum'atu haqqun vacibun ala kulli muslimin fi cemaatin illa ala arba'atin." Пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам айтты: жума күнү ар бир мусулманга жумага барыш фарз болот, бирок 4 адам андан үзүрлүү дейт. 4 адамга фарз эмес, мындайча айтканда. Имраатын, абдун мамлукун, бир адамдын, ошол пайгамбарыбыздын доорундагы кул элөөчүлүк убагы болгон, ошол кулга фарз эмес экен. Ау имраатын, же болбосо аялдарга жума фарз эмес экен. Ау сабыйын, кичинекей балакатка жетиле кичинекей балага жума фарз эмес экен. Ау маридун, же болбосо төшөктө жатып ооруп жаткандарга жума фарз эмес экен. Буга кошумча мажнун, акылынан тайган, жинди болуп калган, мындайча айтканда, буларга дагы жума